Улуттун айырмасын тилден алган, тилибиз бабалардан мурас калган. Өз өлкөң, өз тилиң болгон үчүн кыргызым жашап келет байыртадан. Эне тил ар бир жандын тили болот, эне тил жүрөгүңдүн үнү болот. Билбеген эне тилин маңкурт эли, эл алдына чыгарбаган сүрү болот. Акылыма келди. Көлчөктөгү баканын да өз тили бар сүйлөгөн. Адамдар бар жан кейтип эне тилге күйбөгөн. Эне тилин билбей туруп башка тилде сүйлөйсүң, андан көрө сакоо болуп өткөн жакшы дүйнөдөн. Келиңиздер, Ала Тоодо жашаган ар бир жаранды мамлекеттик тилди билүүгө жана мамлекеттик тилди сүйүүгө чакырып кетем. Келгин, досум, кыргызча сүйлөшөлү, кыргыз тилин болушунча гүлдөтөлү. Бабалардан мураска калган тилди барктап, баалап, баарына үйрөтөлү. Канга таркап, таасири күчтүү бөлүң, кандай жыргал эне тилде сүйлөгөн. Мына кызык, канча жерде жүрсөм да, сендей сулуу тил таппадым дүйнөдөн. Кыргыз тили байманалуу, нарктуу тил, кыргыздарга энчиленген барктуу тил. Кылымдардын бүктөмүндө калбастан, кырлар ашып келе жаткан салттуу тил. Ушул тилди ата бабам калтырган, ушул тил го өмүр отун жандырган. Иреңиме шоола төккөн кыргыз тилим, илип ысык үзгөн нандай тандырдан. Кыргызым, өз тилиңди бекем сакта, тил берген Теңириңди мактап даңкта. Кыргызды кыргыз кылган эне тили, кыргызым, өз тилиң деп баалап, баркта. Эне тилим, кубат берчү куралым, өзүң менен сыймыктанар убагым. Керек болсо берер элем жанымды, жан ордуна тилди келет сурагым. Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүн көз каректей сактайлы. Бактыбыздын туу чокусу кыргыз тили, сыймыгыңды түбөлүккө барктайлы. Менин тилим эзелтеден улуу тил, улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бурмалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр. Кыргыз тилим асылдыгын актаган, кымбаттыгын бабам Манас жактаган. Тилин коргоп, окко төшүн тоссо да, бирок эч ким эне тилин сатпаган. Кереметтүү, кудуреттүү, кубаттуу кыргыз тилдей тил жок жарык дүйнөдө. Кудай мени кыргыз кылып жараткан, кыргыз тилин мүмкүн эмес сүйбөгөн. Өз тилиңди, кыргыз, курба, бөлөк тилде маек курба. Эне тилин чаңгандарды намыстан кыл, карап турба. Биз, кыргыздар, кыргызча сүйлөшөлү, эне тилин билбегенди сүрдөтөлү, кылымдарды карыткан тилибизди башкага да кызык.